Ассаламу алейкум мекендештер, арбаңыздар. Бүгін біз кичинекей рейд уюштуруп коелу деп чечтик. Барыңарга белгилүү болгондой, Москва жергесинде жана регистрация маселеси ошол көйгөй тилекке каршы жакшы жаатына, оңой жагына чечиле элек. Ошол себептен көп мекендештер границага чыгып кирип барууга мажбур болуп атышат. Москва жергесинде ошо чек арага чыгарган боюнча 7-8 такси жааматы бар экен, 7-8 точка бар экен. Ошолордун бирине бүгүн барып, биз кичинекей надзор кылып, текшерүү кылып, алар ошо мекендештери кандай алып барып атышат, алардын коопсуздугу жолдон баратканда тайгак күнү сакталып атабы, кандай сакталып атат, ошо мекендештер канча тыйын төлөп атат ошол кирип чыкканга. Ошо боюнча кичинекей сюжет кылып коелу деп чечтик. Эгерде бул биздин ушул тасмабыз кызыктуураак болсо, мен ойлоп атам, жумасына бир жолу жок дегенде ошондой кичинекей кыргыз мекендештерге тиешелүү көйгөйлөрдү бир сыра тасма кылып чыгарып коелу деп. Ошол мекендештер азыр жетебиз, жеткенде дагы силерге толук маалыматты ошол жерден көрсөтөбүз. Биз азыр Автозаводский метродо бир жаамат бар экен, ошол жака баратабыз. А вот здесь они. Трое. Сейчас парковку найдем. Сам жигиттер. Кандайсыздар? Кандай бар? Кандайсыздар? Şu бияқта, ушул жерде, жана кирди чыкты. Кандайсыздар? Ушул жерден кетесиңер да. Менин атым Кубанычбек, биз Кыргыз диаспора кеңешинен. Анан бүгүн бир аз ошо тиги мекендештердин суранычы боюнча чыгып, ошо кирди чыктыга бараткан таксилердин ал акыбалы жөнүндө бир сыра карап, кандай кетип атышат, эмне кылып атышат, каяктан кетип атышат, тыйын маселеси канча болуп атат, коопсуздук жагы кандай болуп атат. Ошонун баарын тиги бир сурап коелуп атканбыз да жаман. Бул Автозаводский метронун эле прям чыга беришинде. Метронун биринчи выходу. Что ора азыр дали момент? Сиз неме кыласызбы? Кирдике дай еще один микрофон. Ким башчы? Азыр дали момент 14 машина иштейбиз. 14 машина? 14 машина иштейбиз. Өткөндө баягы бир ызы чуу немени уктук да, что тиги ДТП болуп тур депчи мекендештер. Ошол жагы кандай, коопсуздук жагы кандай болуп атат? Эми ал жерде коопсуздук жагына караганда бизде клиенттер бар да, до конца өзүңөр алып барасыңар депчи, граница алып киресиңер дейт да. Анан ошодон кыйналып калат водительдерчи. Кыштын күнүндө до конца 1300 км барып келиш, бул уже өтө кооптуу. 1300 границага чейин барасыңар. 1300 км. Туда обратно эки жакка чейин. Жок, туда обратно 2600. Бир жактабы? Бир жагы 1300 болот. Туда обратно 2600 болот. 2600. Биз азыр бул жерден основной пересадка менен, эми основной дегенде кыштын күндөрү да, кыштын күндөрү желательно пересадка менен. Эми пересадка болгондо сумма ошонун ичинде эле өзгөрбөйт. А суммасы канча? Суммасы 8000, общий. 8000 ошо границага алып барып, алып келиш. Кайра алып келиш. Алып келиш. А границадан дополнительно акча төлөбөйбү, негизи төлөбөйбү? Ал жерде төлөбөйт, Россиядан кирет, Казакстанга өткөндө өчүрт болуп калса, казактардын солдаттары кичине акча алып атат. Ошондой бизде темалар болуп атат да. Бул өчүрткө коюп коет, тура бересиң, 6 саат, 7 саат турган күндөр ам болот. Да, тем более бул жактан уктабай барган водитель ал жерде өтө кыйналып калат. Уктабай барганда силерде бир машинада эки водитель барбы, алмашабы, смена кылабы, же бөлө барып элеби? Если пересадка боло турган болсо, ал жактан казактарга беребиз да машиналарды. Алар дальше алып келет, биз бул жакта уже нормально уктап калат да балдар. Түшүнүктүү. Эмечи кокустан, мисалы үчүн жолдон баратып, дөңгөлөк бузулуп калды деп коелу. Эми мотор бузулуп калды, техника да, машина. Техника үчүн. Ошол учурларда кандай болот? Ал учурларда бул жактан автоматически бир машина чыгат уже. Москвадан. Москвадан сразу. Аркы машина, если баллон жарылып калган болсо, баллон запасный бар. Если мотору бузулуп же машина уже эвакуатор менен бул жакка алып келе турган болсо, бул жактан автоматически бир машина чыгат. Алардан эчтеке кетпейт, просто бир жерге алып барып, кафелерге же болбосо гостиницалар бар жолдо, хостелге. Ошолорго киргизип турабыз, 7-8 саатта бул жактан машина жетип барат аркасы. Жолдон бир пункттар бар турбайбы? Пункттар бар андай жерлер.
А в случае экстренный болсо бир өзүңүздүн балдыңар барбы же? Бар, өзүбүздүн малдар, дежурныйда турган малдар бар. Всегда готов, всегда бул жактан чыгып кетет аркасынан. Да бар. 14 жамы. Любой малдар. Москва жергесинде ушундай топ канча топ бар баша? Мындай топтон көп азыр 7-8 бар да, мындай топтон. 7-8 точка бар. Биз 2-3-өнү билдик кайсыл жер экенин анан. Бизде бул жерде постоянно мурдатан иштегенбиз, бул Украинадан бери. Украинага ташып элек мурун. Украина 2017-жылы ID карттарды киргизбей койгон. Анда уже заграндарды Казакстанга алып бара баштаганбыз да. ID карттарды. Кийин Украина 2018-жылы толук жабылды. Кыргыздар үчүн, өзбектер үчүн, тажиктер үчүн жабылды. Биз уже полноценный уже Казакстанга ката баштадык. 2018-ден бери. Баягы регистрация маселеси баягы тилекке каршы бир жакшы жагына чечилип атпайбы? Баягы көнгөн мекендештер адаты мененчи. Анан аны үчүн Таксистерби? Такси. Границага. Мен Дайырбек балагыз. Мен. Аксакал, ассаламу алейкум. Менин атым Кубанычбек. Мен атым Сапар. Бул жигиттерди диаспорадан келгенбиз биз карап коелу деп. Анан тиги сиз немени кайдан алып келдиңиз? Телефондон демес. Немеден? YouTube'дан. YouTube'дан буларды көрдүңөр? Gördüm, анан кийин номерин жазып алдым дагы, звонить эттим. Ошо чалып эле келип бияка отуруп кетип атса. Примерно күнүнө канча рейс болот мындай? Аксакалдар. Бүгүн 4 рейс чыгабыз да, бул жактан 4 машина чыгат. Бүгүн 4 рейс чыгасыңар, да? Бүгүн 4 машина чыгат. 4 рейс болбойт да, 4 машина. 4 машина болот да бүгүн, Бүгүн рейс ошо 4 рейс. 4 жыл барып келиш керек. Жок. Булар сиз барып келсеңиз Аксакал, Биржановскуда барып келесиз. Мен айткандай эле. Телефондо сүйлөшкөнбүз да. Биржановскуда барып келесиз. Бул жеңе менен чогуу барып келип жатсаңар. Мен бул кала. Сиз өзүңүз эле келип чыгып. Эмне себептен келип чыгып атасыңар? Срок бүттү да. Срок 3 айдан кийин бүттү же 1 жылдан кийин бүттү? Кандай болду? 2 жылдан кийин бүттү. 2 жылдан кийин бүттү. Продление болгон. Мисалы үчүн бир аз үстүнөрдө акча кошуп Кыргызстанга бар самолеттен учуп келип биротоло эл журтту көрүп дегендей келсе болбойт беле? Болот эми, ага өзүң айтмакчы, эл журтту көрүш үчүн көрө акча өтөп тыйын болуш керек да. Барып келишип негизи дайым эле барып келесиңерби мындай? Дайым эле барып келесиңер. Дайым эмес, эми үйгө барганда келет. Жок ошо көп мекендештер чыгып келип калат экен да, менин оюмча ошол. Тиги просто жигиттери да видите, жолдон коопсуздук, анан кийин балким биз дагы өзүбүздүн деңгээлде жардам берип, баягы жолдон жана гаилер кээде жүдөтөт деп угуп атабыз. Гаилер эмес, бул жерде ППСтер дагы чыгып атат азыр бизгечи. ППСтер дагы чыгып атат. ППСтер эмне тиешет? ППСтер токтотуп алып, отделениеге алып кирип кетет. Именно Москвадан чыккан малды. Машина менен чыгып баратканда машина менен чыгып баратканда аркабыздан бүт кишилердин баары темби? Кыргызстан номерин көрөт дагы, ошо аркасынан бүт кишилердин водительди кошуп отделениеге алып кирип кетет. Бул кайсы райондон? Бул кайсы жолдон? Примерно Котельникиден өткөндөн кийин район Раменский болуп калат. Раменский район, это Московская область. Московская область. Аркы башка областтарчы? Башка областтарда токтотот, документтерин текшерет, если нормальный болсо срокторун карайт, срокторун эле карайт, ал жерден базадан чыктыбы, чыкпадыбы карабайт. Срогун карайт. Ошого биз эми жолго колдон келишинче жардам берип алып кетип атабыз. Мекендештерди калкалап алып барасыңар. Дайыр, анда кечип койсуңбу, команда өзүбүздүн ичибизден бирөөлөр бар да сатып коет, мына машина кетти. Жок, олар АПС, ППСтер кантип токтойт? Алар билет, илгертен бери. Машинанын номерин билмейчи кантип токтойт анда? Көп мына минивендер мындай логично ойлоп көрсөңөр. Менде эч кимди сатпай кыргыз номерди көргөндө. Кыргыз номерди көргөндө аркасынан бара калат. Аныш ал жагы бар. Немени көргөндө бара калат дагы. Мисалы үчүн Кыргызстанга кетип аткандар болот да. Эгерде мисалы үчүн карабайсыңар, силердин жааматтан эле күнүнө эгерде 4 машина чыкса, мисалы үчүн бул уже 4 машина ар биринде жок дегенде 6-7ден мекендештери бар да. Мисалы үчүн 7ден мекендештери бар. Анан бир эле жааматтан, жаамат болсо 7-8 жаамат экен силерде мисалы үчүн. Ошонун ар биринин көбүнчөсүн токтотуп, как часто токтотот? Каждый день 1-2-3 машина токтойт да. Ошо. Болот ошо. Это нужно нам. Давайте биз тиги элчиге кайрылалы, тийиштүү органдарга кайрылалы. Ошол жактан жардам берип койсоңор өтө сонун болот бизге. Ошол жердин эң главный жери ошол жерде бизде. Азыр балдарда уже биздикилер билип калган, ал жакка салбайбыз, биз через Домодедово платный жол менен кетебиз да. Платный жол менен кетпесек, ал жак бизге жакыныраак. Платный жолго биз өзүбүздүн акча төлөйбүз. Ал жакта эми чыгашасы көбүрөөк болот да бизге. Чыгашасы платный жол менен көбүрөөк болуп калат. Еще километрин көбүрөөк жүрөбүз, мотор кетебиз.
көбүрөөк жүрүп калса. Ал жак менен чыксак, эми аркылуу жолдорду табабыз. М4 менен кетебиз. Трасса Дон деп коет. М5 менен кетебиз. М5 Новорозянск шоссе деменчи. Бул машинада кетеби Хайлендер? Хайлендер да кетет. Кетиге жер тартып койчу да Хайлендерди. Биз мекендештер Хайлендер менен таксовать этип калган. Кыргызстан номери тоже. Хайлендер основной минивендер да, 7 меселдер. Минивендер ондай. Алифар кетет, Эксима кетет. Состояниялары жакшы элек мындай көрүнүшүнөн биринчи. Бул бакилерди уюштурбой киргизип койбойсуңарбы? Хорошо. Отургузуп. Сиз мына отурабыз мына машинага. Кандай? Жүрүңүз, аксагал. Паспорт алмаштырганда элчиликке эле азыр учет жок. Элчиликке консулдук бөлүмгө барасыз, эртең менен саат 10дон баштап эле кечки саат 5ке чейин. Мурда электронный запись болчу, азыр такыр очередь жок. Азыр бар эле тапшырып туруп, тапшырасыздар. 45 күндө келет болсо. Азыр бул жактан кандай немелер керек? Бул документтер болсо азыр эсимден чыгып калды, бирок өтөт. Сиздин номер жазып алып, да, келдикке напиши. Этот, анан мен сизге жөнөтүп коеюн. Же болсо, кстати, видишь, такси жамаатын сурагандар көп турбайбы? Анда мен силерге ошо бүт список жөнөтүп коеюн, кандай кылат, эмне кылат, СВР дагы, айдоочу күбөлүктөр дагы, тиги паспорту дагы ошентип бүт клиенттерге эле бере берсеңиздер, мелчиликтен эмес. Андан тышкары мен бул жамаатка неме кылып коеюн. Миграция бөлүмү ачылган бuyakта өкүлчүлүгү. Алар да ошо жанагы ар кандай көйгөйлөр аркылуу жардам берет. Ошондо номерлерин бул силерде көрөбү, текучка көп турбайбы? Бизде мекендештер менен көп кайрылышат да, бизге аркылуу вопросу менен кайрылат. Посольствонун ишиндеги иштер менен биз анча-мынча нерсесин чындыгына киргенде билбей калабыз. Мисалы үчүн айдоочулук күбөлүктү көбү сурайт, ушул жерден алсак болобу дейт. Болот дейбиз. Если жаңы алсак кандай болот? Жаңы алганга билбейм. Жок, точно билбейм. Эгерден жаңы ала албайбы, восстановление болобу? Восстановление, анан кийин алмаштырыш керек. Ошол эле айдоочу күбөлүк. Срок жоктор алмаштырыш керек, Паспорту алса болот. Паспорту маселе эмес. Я. Ага чейин бир справка жүрүңүз. Аксакал, бул жакка отура бериңиз, басыңыз. Бакай отургузбосун машинага. Адам келерек да? Адамдар эми келе баштады уже. Жүрүңүз, сиз да отуруп туруңуз, ооба. Убактыңыз бар, ооба, отуруп турсаңыз болот. Бул да чыгабы ошондор? Границага. Бул машина эртеге чыгат, бүгүн келди. Ошон үчүн кир болуп турат. Эртеге эми азыр эле келди да жана эле. Эртең Кудай калса мында рейске коебуз. Тиги эми жол ар кандай да. Жанагы Раменскийден биз колдон келишинче жардам берүүгө аракет кылалы тез арада да. Анда балким ошо силердин жаамат менен ошо юристтери чыгып, элчиликтин өкүлдөрү менен жолугуп, бияктан эгерде кат жүзүндө тийиштүү органдарга жөнөтүп, ошону чечип берсеңер өтө сонун болот да бизгечи. Главное биздин жүрөктү оюткан ошол нерсе да. Раменскийде, потому что ал жерде же депорт кылып салбайт, же баягы акчаны алат, алганда да өтө чоң суммада алып атат. Канча алып атат, мисалы үчүн бир кишиден ошондо? Бир машина түшкөн болсо, мисалы үчүн сиз түштүңүз беле? Неге? Раменскийге. Канчадан берди? 5 миңден. Бир адамга 5 миңденби? Ошондо бир машина 20 миң. Төртөөнүн, бешөөнү кармайт. Ал жерде самом деле, да, действительно азыркы ушул убакта регистрациялардын көпчүлүгү базада жок да. А болсо жетөн тең кармаш керек. Алда кандай текшерет. Азыр ошон үчүн биз башка жол. Отделениеге алып барып, текшерип, кармап, жолдон типа отделениеге алып барабыз дейт да, отделение паспорттарын алып кирип кетет, кармап отура беришет да, ал жердечи. Чыгарбай жөнүндө отура беришет. Чыгарбай. Же нарык кылбайт, же берак кылбайт. Кээ биркиси бар да, таң ата чейин отургандар бар. Эртең менен 9га чейин отуруп койгондар бар да. Это нужно исправлять. Анан эртеси күнү башка смена келет, ал жерде отделениеде. Анан алар кое берет кээ биркилери. Акчасы жок, действительно акчасы жоктор. Же айтып атпайм, же депортация кылып берет да. Дальше неме болот. Же Сахарова алып барбайт. Же Сахарова алып барбайт. Жөн эле кармап отура берет да, просто эле. Психологически баягы адамдардын эмесин кылат да. Анан азыр эми мындай заманда акча которуп турчу деп ошо менен биздин мигранттар эптеп чыгып кетти ал жерденчи. А водительдердики өзү постоянно кирип чыккан үчүн миграционный карта менен жүрөт да, аларга эчтеке дей албайт. Эми баягы мисалы үчүн мындай болуп атпайбы жигиттер, силердин көйгөйчү мисалы үчүн жумуш, силердин жумуш. Негизинен алса, бул баягы бир четинен мекендештерге жардам жумуш болуп атат да. Экинчи четинен болсо, допустим, азыр регистрация жакшы болуп атканда, эгерде узартып ошо жүрө бере турган болгондо мындай проблема деле болбойт эле. Көп мекендештер кыйналып
жолдо 7-8-10 саатка чейин жүрүшөт бир тарапка эле, Бир туурабы? тарапка если до конца бара турган болсо 14 саат, 15 саат жүрөбүз. 14-15 саат. Ошондо бир суткадан ашык жүрүп каласыңарбы? Бир жарым сутка туда обратно болот да. Москвага келиш. Биз ушундай маалда чогулуп баштайбыз, саат 4-төн баштап чогулуп баштайбыз, 4-төн. Эгер клиент эрте келет, мына Аксакал мага чалып келген, действительно эртерээк келип калды бүгүн. Ошондо саат 4-төн баштап ар бирибизден адамдар жазылат да, бир машинага келип чогулуп отуруп кетире беребиз да. Жана мен ойлонгон эмесиңерби? Страховкасы. Эми жол ар кандай. Допустим, страховка жагын ойлонуп туруп ар бир мекендешке страховка кылсаңар. Эми жол ар кандай болот? Азыр Жакшы болот, жаман болот. мекендештерге аны айта турган болсок, мисалы үчүн клиенттерге бизге келет да, пассажирлер келет. Келгенде кээ биркилердин ОМС айтпасын да, ОМС боюнча болуп калат да. Жок, ОМС менен страховка. Страховка отдельно болобу? Солугун отдельно. Демек добровольная медицинская страховка. Добровольный медицинский страховкабы. Азыр мындай да, адамдардын акчасы да действительно кем болгон үчүн ушул жакка чыгып келет да, ушул жактан дапчы. Если адамдардын акчасы көбүрөөк болгондо, мисалы үчүн ошо страховка жасата турган болуп неме болсо, Кыргызстанга учуп барып келсе болот да. Бизге азыр биякта желательно ошо акчасы көбүрөөктөр. Кээ биркилер да чалат дагы, бизге түшүрүп бересиңби дейт, а бизге дагы актабайт. Действительно, өзүнүн немеси бар, бензин деле канча кымбат, азыр тетиктер канча кымбат турат. Барып келген сайын бузулуп калышы мүмкүн техника. Анда болсо, бул арза, сиз анда мекендештер угуп алсын, өзүңөрдүн адресиңерди берсеңер, айтып, кайсы жердесиңер, телефон номериңерди айтып койсоңар, анан биз дагы текст тууралуу кылып туруп астына дагы жазып коелу, чтоб Биздин адрес ушу метро Автозаводская, дом 13 болуп келет. Автозаводская метродон чыкканда биринчи выходтан чыгат. Биринчи выход, экинчи выход деле жакын эле, ал жерде эле да. Экинчи, үчүнчү выход, өзү 3 эле выход, ошол 3 выходтан любойунан чыга берсе болот. Азыр Автозаводский конечный метро болуп калган, пока майга чейин. Азыр ремонт жүрүп атат. Ал жактан Сарисино жактан келе тургандар автобус менен келет, КМ деген автобустар менен. Прямой ошол ал жерде чайкананын алдына токтойт. Ал жактан бул жакка келет. Өзүбүздүн ал жерде чайканабыз бар, ошол жерден кээ бирде тамак жеп алып анан чыгып кетебиз да. А бул жерде мисалы үчүн топ болуп турасыңар, кыргыз номерлер менен. Бияктын местный ППСтери жок, алар унчукпай эле. Алар менен биз мына немебиз деле жок, бизди текшербейт деле келип, текшерип көргөндө водительдердин жаңы миграцион картасын көрөт дагы унчукпай эле кайра кетип калышат. Мындай нерсе жок, алып кетет. Номерлер турса, баягы бир жолу элчилик жактан Добрынинскийден чыксаң эле тиги шоро сатып, бозо сатып. Жок, бизде азыр Кыргызстан. Мына чыгып чогулуп калганыбызга мындай көрүнүп атсак керек, эми кооптураак болуп. А так машинада эле отурабыз да биз основной. Ар бирибиз өзүбүздүн машинабызда отурабыз. Ошондо көрүнбөйт эле, клиенттерди тосуп алып бир машинага жыйып алып кетебиз. Номерди айтып койдуңуз? Номерди айткан жокмун, эми номерди айтып койчу. Өзүңүз 8926 725 3885. Ушул номерде постоянно. Ушул номерде постоянно. И ошо дагы номер жазып койгула. Аны немесине жазып койсоңор жакшы болот. Жазып коет. Астына. Анан тиги силер менен байланышта бололу. Ар кандай көйгөй болуп калат, мисалы. Хорошо. Допустим, жолдон жанагы Раменский дедиңерби, мисалы, ошол жактан дагы септкен ал мекендештердин эле коопсуздугу да, аны дагы бир ойлонолу да. Кандай кылабыз. Мына мында жамаатты мен ойлоп атам, ошо силерге жамаатта да чыгып бир сыйра рейдтер кылып туралы депчи. Андан кийин бизде баягы коомчулук деген бар, ар бир коомдун өзүнүн жетекчилери бар, область болуп, биякта жетекчилер бар, район жетекчилери бар. Андан кийин жакшылык болот, жамандык болот, ар кандай. Мисалы үчүн Москвада көп мекендештер такси жамаатында иштейт. 70% кыргыздар ушу такси жамаатында таксист болуп иштейт. Алардын өзүнчө жамааттары бар. Анан бөтөн жерде, бөтөн элде жүргөндөн кийин бир жаккадан башып, бир жерден кол чыгарып ынтымакта болуп дегендей. Ошо. Ошо силерге да ийгилик ишиңерге. Аманчылык. Жолдо жүрөсүңөр. Мусапырыбыз барыбыз. Ошо жолдон Кудайым сактап, жолоочунун жолуна дейт. Силерге да жолуңар шыдыр болуп жүрсүн дайыма эле. Мекендештер бул аманат. Ар бир чыгып аткан мекендештер аманат да силерге. Ден соолук аманат, өмүр аманат. Бизде ошо көрүп тургандай жалаң эле ошо мурдатан бери каттап жүргөн чоң эле кишилер да. Жаш балдар жок. Жаштар опыту бар. Бул жакты мына Хайландер деп айтып атасыңар, бул жактыкы. Хайландер сиздикиби? Бул жактыкы. Номерин айтып койсун, ушу Хайландерге чыгып келгендер бул да неме болсун. Хайландер келе чала бербеген да. 26 190 34 74 номер. Аты Равшан. Атым Равшан. Атыңыз Равшан. Хорошо, жигиттер, ийгилик анда. Дагы кандай бул көйгөйлөр бар маселелер?
Эми көйгөйлөрдү мындай кылайлы, ошол силер айтып атпайсыңар жанагы Жуковскийдин эмесин деп. Бизде эң главный көйгөй ошол. Жуковский отделение, анда неме кылалычы? Биз толук маалымат алайлы дагы, башка бригадалар бар, мен алар менен да связым бар. Ошолор менен кошулуп кеңешип туруп, если силер письменный түрдө деп атасыңар, письменный түрдө биз обращение кылайлы. Да. Посольствого сен силердин немеңер менен жардамыңар менен ошол жакты кичине токтотуп берсеңер өтө сонун болот эле. Что биздин мигранттарда да текшерсин, текшергенде да эми акча алып атса мончолук кылган болбойт да, бирок действительно кээ бир кимекендештерибиз 5000ден албаса ыйлагыдай болот. Ошо 5000де мен бала чакамды көрүп келсем же ошо бала чакама берсем дегендер болот да, көпчүлүгүндөчү. Ошол бойдон рейске, границага барып келги чейин настроениясы ушу барып келет. Ал 5000де алар 3 күн 4 күн иштеп туруп аткан акчалар болот. 5000де, конечно, чоң акча. Вот ошол маселени чечип берсеңер бизге өтө чоң жардам берет. Бизге эле эмес, бул автозаводскийдин жамаатынан эмес, башка жерде иштеп аткан общий жамаатка жардам беребиз. Барын эле. Барын. Азыр көп башка жолго салып атат, дарыгы ар жака салып атат да. Биз айланып жүрөбүз, бекерли күрүктөп жүрөбүз да, Москваны айланып чыгып кетебиз да. Башка жактардан азыр именно ошол жака салбай коюшат. Кээде салып атышат, кеч болгондо салат. Жолда клиенттер болуп калат да. Аларга саласың, катеникеде болуп калат. Аларга. Ал жагынан көйгөй түшүнүктүү. Ошол жигиттер анда эртеги күндө ачылбай. Ишиңерге ийгилик. Макул, Аманчылык, тааныш карма кубанычтабыз баардыгы. Мен кубаныч. Экендештер, ана баарыңар күбө болгондой эле ошол тиги жамаатка барып бир сыйра көйгөйлөрүн сурап, кандай иштешип атышат, кандай машина менен барып атат бир сыйра сурап келдик. Эми тилекке каршы бул ошол замандын талабы экен, азыркы учурдун талабы. Чыгып кирип, ошо регистрацияны жаңыртуу боюнча. Бул жамаатка болсо жанагы биз колдон келишинче жана ППСтер токтотуу боюнча ошол жанда көйгөйдү жардам бергенге аракет кылабыз. Аны дагы кийинчерээк силерге ошо видеодо отчет кылып жыйынтык болду, кандай болду, ошону дагы бир тасма кылып тартып беребиз кудай болсо. Сак саламат болуңуздар бекендештер, аманчылык, эсенчилик, жаңылыктар болсо билиштиребиз. Көрүшкөнчө.